Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга Жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таала ушу шаабан айында берекесин насип кылып, баарыбызды Рамазан айга ынтымакта, ден соолукта, жакшылыкта жеткирген болсун. Өлкөбүздө бүгүн өзгөчө абал 30-апрелге чейин узартылганына байланыштуу баарыңыздарды тартиптүүлүккө, сабырдуулукка чакырып кетебиз. Ушу карантиндин учурунда ыйык Рамазан айыбыз дагы туш келип калып атат. Ушул Рамазан айында орозону тутуу баарыбызга милдеттүү, бул фарыз. Рамазан айда орозону биз үйдө кармайбыз жана ооз ачарлыктарды дагы үйдө кылабыз. Аял, бала чакаларыбыз менен чогуу ооз ачарлыктарды үйдө кылабыз, тарави намаздарын дагы үйдө окуйбуз абал турукташканга чейин. Мынакей, жума намаздын ордуна пешим намаз, беш убакыт намаздарды, фарыздарды биз азыр үйдө окуп атканыбыздан кийин таравих намазы бул сүннөт намаз болуп эсептелинет. Ошондон улам баарыбыз үй бүлө, бала чака менен үйдө таравих намаз окуп турабыз. Туугандар, биз бул кырдаалды дагы, бул кыйынчылыкты дагы, Кудай кааласа, жеңебиз. Качан бири бирибизге туура түшүнүп, бири бирибизге жардам берип, тартиптүүлүктү бекем сактап гана биз муну жеңе алабыз, буюрса. Жана көптөгөн ушул ыйык, берекелүү, куттуу Рамазан айында дубалар кабыл боло турган, бейиштин эшиктери ачылган, дозоктун эшиктери жабылган, шайтандын баардыгы камалган учурунда биз көбүрөөк дуба кылайлы, элибизге, журтубузга, бүткүл ааламдагы инсандардын баардыгына дуба кылайлы. Мынакей, Рамазан айына бир канча саналуу гана күндөр калды. Биз буга даярданайлы, жүрөктөрүбүздү тазалап, пейилдерибизди тазалап, Рамазан айынын келе жатканына кубанып, жакшы биз өзүбүздүн даярдыктарыбызды көрөйлү. Жараткан Алла Таала келе жаткан куттуу, берекелүү Рамазан айын баарыбызга буюрган болсун, Алла Таалам кабыл кылсын.